Рахмат, урматтуу Аида Камчыбековна. Мен президенттин өкүлүнө жана өкмөттүн өкүлүнө, ошондой эле баардык бийлик бутактарына кайрылып кетейин дедим эле. Мына, тарыхта билесиңер, Акаевдин учурунда дагы, Бакиевдин учурунда дагы, Атамбаевдин, баардык учурда административдик ресурс колдонулуп келген. Мына ошондой ыкма азыр дагы алдыда турган Жогорку Кеңештин шайлоосунда ошондой административдик ресурс колдонулуп атат. Мына бул жерден өкмөт башчылар, телеканалдардан, маалымат каражаттарында баардыгы айтышат. Мына пандемия учурунда врачтарды баатырга теңедик, аларга алкыш айттык. Силер мына бүтүндөй адамзатты, өлкөнү сактап калдыңар деп врачтарга ыраазычылык билдирдик. Бирок азыр аларды больницаларда паспортторду чогултасыңар, адамдарды алып келип каттоого турасыңар, форма 2 алып келесиңер деп биз врачтарды кордоп атабыз азыр. Мына ушулбу биздин кылган жакшылыгыбыз, мамилебиз? Бир ай мурун аларды баатырга теңеп, бүгүн кордоп атабыз. Мага Бишкек шаарында балдар ооруканасынан ондогон врачтар келди. Мына ар бир врач ондон паспорт чогултуп келип, форма 2 менен учетко коесуңар деп атат. Ушундай учурлар мына баардык жерлерде катталып атат. Мындай ыкманын арты жакшы болбойт, билесиңер. Ошондуктан биз мыйзам боюнча административдик ресурсту колдонгон жетекчилер айып пулга жыгылып, керек болсо кызматынан алынат. Өкмөт, мына президент баш болуп, коопсуздук кеңешинде ушул маселени көтөрүп атат, бирок факты жок деп, арыз жок деп бир дагы адамды жазага тартпадыңар. Мына Нарында айыл өкмөт башчы, ачык эле видеосу чыгып атат, аны жоопко тартпадыңар. Башка жактарда, мына Бишкек шаарында мектеп мугалими жумуштан кетти, ал боюнча унчукпай атасыңар. Силерге мындан артык кандай факты керек? Бүт район акимдери, шаарлардын мэрлери, бул жерде премьер министр болуп атканда Кубатбек Боронов айткан: менин бир дагы өкмөт мүчөм шайлоого кетпейт, ушул өкмөт менен иштейт деп. Анын баардыгы калп болуп чыкты. Пандемияны басам деген вице премьер министринен бери баш болуп, баардыгы премьер министрдин сөзүн укпай шайлоого кетишти. Тескерисинче, ушул 150дөн ашуун адам өлдү, мына 1,5 миңден, кечиресиздер. Эми ошондой учур болуп атса, алар жоопко тартылып, шалаакылык үчүн жооп бериштин ордуна баардыгы шайлоого жөнөштү. Алар кызматтан кеткен аз келгенсе, өздөрүнүн коллективин дагы кыйнап атышат, мына биздин партияга добуш бересиң деп. Ошондой нерселерди караш керек. Азыр элде, коомчулукта абдан чоң нааразылык күчөп атат, элдин сабыры түгөнүп баратат. Ошону мен ушул жерден эскертип коюшум керек бүт министрлерге, күч органдарына, ошону айткыла. Экинчиден, мына Москвада жакында бүт коомдун, 50дөн ашык диаспоранын, коомдордун жетекчилери чогулуп, өкүлдөрү мигранттардын укугу тепселенбесин, добуш берүүгө катышуу боюнча резолюцияга кол коюшуп, баардыгы, мына президенттин өкүлү, сизге айтып коеюн, өкмөттүн өкүлү Жогорку Кеңешке кайрылуу жөнөтүштү. Ошону чукуларда карашыбыз керек. Рахмат.